Отпускаем карася. 17 апрель күнү УКМдин суучулары көлдү таштандылардан жана балык улоочу торлордон тазалоодо кечке чейин 43 торду алып чыгышты. Жалпы узундугу 4300 метрди түзүп, арасында эски жана жаңылар бар. Чыгарылган торлорго түшкөн балыктардан сырткары өрдөктөр да көп санда чыгууда. Ал эми бул ирет суучулар Ысык Көл облусунун Түп районундагы Күрмөнтү айылынын түштүк батыш тарабын көздөй Николаев булугун тазалашты. Эске салсак, 12 марттан тарта Ысык Көлдүн флора жана фаунасына коркунуч жаратып, зыян алып келип жаткан таштандылардан жана балык улоочу торлордон тазалоо иши масштабтуу түрдө башталган. Учурда көлдүн акваториясынан булганган тилкелерин тазалоо ишин өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулары Дельта катери жана мөлтүр кемеси менен жүргүзүүдө. Thank you.